Алгачкы алфавитин жазып, улуттук алфавиттин нунгусун түзүп, кыргыз жазуу маданиятын калыптандыргандардын бири Ишаналы Арабаев. Ал кыска өмүрүн сабатсыз кыргыз калкы илимдүү, билимдүү болуп, өз маданиятын таанып билсин деген улуу максат карнаган. Арабаев кыргыз коомчулугунун сабатсыздыгын жоюуда, билим тармагын өнүктүрүүдө ат көтөргүс эмгек жаратып кеткен. Учурда анын урпактарынын бири Анара Арабаева да агартуучулук тармагында эмгектенип, чоң атасынын жолун улап келет. Ушул кыргыз элинин сабатсыздыгын жоюп, сабаттуу болушу үчүн кандай гана ары кубанычтуу жолдорду басса, караса кайра ушундай кандай татаал жолдору да болгон экендигин, ошол татаалдыкка моюн бербестен, ушу алгачкы алипени алып чыгып, бүгүнкү күндө биз окудук, мына азыркы күндө дагы алгачкы жаш муундарыбызда окуп жатат, дагы окуй бермекчи. 20-чы кылымдын башындагы Залкар Илимпоз агартуучу Ишаналы Арабаевдин аты кыргыз тарыхында чоң тамгалар менен жазылып калган. Ал туңгуч кыргыз алфавитин, кыргыз алипесинин грамматика жана табияттануу боюнча биринчи кыргызча окуу китебин сабатсыз чоңдор үчүн алипени жана кыргыз мугалимдерине колдонмо иретинде саамалык аттуу китептерди жазып калтырган. Арабаевдин агартуу тармагындагы ишмердиги жалпы кыргыз элинин сабаттуу болуусуна өбөлгө болуп, ал жазган алипе улам жаңыланып, азыркы кезге чейин жеткен. Ишаналы Арабаевдин табияттануу деген алипесин Москвадан алдыртып, кайра басып чыгардык. 130 жылдыгына карата басып чыгарганбыз. Быйыл да кайрадан 140 жылдыгына карата басып чыгарып атабыз. Бул алипенин өзгөчөлүгү, мисал үчүн, азыркы билим берүү системасында көптөгөн реформалар болуп атат. Биздин Ишаналы Арабаевдин китебине эгерде кайрыла турган болсок, азыркы күндөгү биз айтып аткан интеграция маселелери, балдардын сынчыл ой жүгүртүүсүн өнүктүрүү маселелери, компетенттүүлүктөрүн калыптандыруу маселелери ушул табияттануу алипесинин баш сөзүндө Ишаналы Арабаев өзү жазып атат. Агартуучу жана коомдук ишмер Ишаналы Арабаевдин 140 жылдыгына карата бир катар иш-чаралары өткөрүлүүдө. Алардын бири билим берүүдөгү интеграция маселелери жана мамилелер аттуу эл аралык илимий практикалык конференция болду. Анда Ишаналы Арабаевдин агартуучулук жана коомдук саясий ишмердигинин улантылышы, заманбаптуулугу талкууланды. Мындан тышкары Илимпоздун ишмердүүлүгүнө арналган 5 томдук китептин беташары өттү. Очень большая подготовительная работа была. Эти конференции. Абдан чоң даярдык менен бүгүнкү илимий конференцияны өткөрүп жатабыз. Иш-чарага бир эле Кыргызстандан эмес, чет өлкөлөрдөн да илимий чөйрөнүн өкүлдөрү катышууда. Негизи быйыл бир катар коңшу өлкөлөрдө Ишаналы Арабаевдин агартуучулуктагы ишмердүүлүгүнө арналган жыйындар өттү. Мисалы, Түркия, Казакстан жана жакында эле Өзбекстан өлкөсүндө ушундай өңүттөгү илимий иш-чара өткөрүлдү. Ага биздин окутуучуларыбыз катышты. Ишаналы Арабаев 1882 жылы Кочкор районунун Күнбатыш айылында жарык дүйнөгө келген. Ал 1933 жылы Социал Туран партиясын уюштурган деген жалган жалаа менен камакка алынган. Ошол эле жылы 7 июнда Ташкенттеги абактан Арабаевдин сөөгү табылган. Илимпоз 1958 жылы толугу менен акталган. Айтолкун Анапиева, Самат Өлөтакунов, 5-канал.